Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, чарбагерлер, дыйкандар, амансыздарбы? Мына сиздер көрүп турган уйлар сатыкка чыгып атат, төрт баш. Азыр бир чекеден маалыматты беребиз, абабыз айтып берет, породасы кандай, бүт тарыхын шашпай бир чекеден айтып өтөбүз. Анга чейин дарегин айтып кетели. Бул Сузак айылы. Сузак кайсыл жер десеңиздер, Гулам Гафуров көчө ака. Гафур Гулам. Гулам Гафуров көчөсү, 26-үй, 26-үй. Сузактагы больницадан сол колго буруласыздар, Жидеге кетип аткан жолдон бир 400 метр жүргөндөн кийин оңго киресиздер. Гулам Гафуров көчө, 26-үй. Мынакей, азыр жүрүң, аба, анда маалыматты берип баштайлы чекеден. Кайсы порода уйлар дедиңиз бул? Булар ащирский породалар. Ащирский порода. Финский вариант. Мына коротконожка дейди. Кичинекей, мына аяклары кичине болуп турат. Ушулар финский вариант. Наргиниси канадский вариант. Экөө эми ащирский порода. Булар 25 литрден 40 литрге дейин сүт берет. Азыр муну мынасы үчүнчү туушу. Калган үчтөсү уже төртүнчү туушу болот. Төртүнчү тууш. Мына үчүнчүсүн тууйт экен, буюрса бооз баардыгы, достор. Бооз, бооз. Мынакей, мына туайын деп турат, мына желиндерди салып койгон. Мынакей, бир 2-3 күн нарак берагында туй турган мынау эң жакыны. Мынакей, өтө чоң экен, бирок уйлар жанынанчы биздин кыргыз уйлардан өтө чоң экен. 600 килодан 650 килогача болады булар. Мынасы уже 700-750 кило чыгады булар. Живой веслери. Бул эт сүт багытында деп атасыз, эки направление да? Мясомолочный кетет да булар, финский, булар российский эмес. Финскийлер, айширский порода булар. Айширский. Интернеттен дагы көрсөңүздөр болот, тарыхын чыгарып, Ютубтан, Гуглдан. Бул айширский, финский породадагы уйлар экен, мынакей. Анан ала болуп турса эле, Россиядан келди, российский порода дебегиле. Россияга 3 жыл алдын келген экен Финляндиядан. Финляндиядан чарбага келген, чарбадан абабыз бияка алып келипти. Алып келгенине бир айга жакындап калыптыр. Бир ай болуп боло элек. Мына адаптация болуп бүт бооз, мынакей. Буюрса, эттери да жакшы. Этти да көп берет дедиңиз, а? Мясомолочный, булар этти ham көп береді. Булар 60-65 процентке этини берет да. Биздикилер мисалы канча берет, билбедим. Буларда ошо чем өзүбүздүкүдөн төрттө бештеден көрө бул биртасini азыр мен эң көп айтканыңыз ham где-то азыр айтканыбыз 25 литр сүт берет да, Кудай кааласачы. Күйөө балаңызга экөөнү берипсиз, а? Ал бу маалымат бир факт менен айтсаңыз. Бу бир йыл болду. Бир йылдан алдын мен күйөө баламга эките сатуудун алып келип бергенмин. Улар биринчи тугушупту. Ана ушуларды көрүп, мына мисалы булар Кыргызстанды биз өзүбүздүн шароитке, абу хавасыга, амеуга, сабууга, ысыгга чыдамдык булар. И мясомолочный кетеди. Ham сүт берedi, ham go'sht beradi. И buni bolalarini ham yaxshi beradi. Bolalarini ham ya keyinchalik qaysi buqa qochirsanglar ham, o'zinglar bilasizlar, bo'laveradi bular. Buni sun'iy yo'l bilan qochirsa ham bo'ladi, buqa bilan qochirsa ham bo'ladi. Канча литрден сүт берди дейт күйөө балаңыз? Күйөө бала bir kunda 3 mahaldan sog'adi ekan. Ana shunda 10 litr, 12 litrdan sut olgan. Endi hozir Xudo xohlasa Күнүгө ар бири канчадан берген эки мал? Ikki mahal emas, uch mahal sog'ish kerak o'zi bularni. Uch mahal soqqaningizda ham eng kamini aytayin men, ko'p qilmayin. 8 litrdan berganda Bir uch mahal sog'anda? Bir soqqanda 8 beradi. Ikkinchiga обедga 8 beradi. Kechqurun 8 berganda 24 beradi. Endi men ozini aytyapman. A unisini misol berishingizga плюс bo'ladi. Минус ekan, Ha, 30 35 плюс минус bo'ladi-da hozir. O'zimizda. Bizni sharoitda shunday boqish oladigan-da. Мына баласы теуип атат, мына боз. Ичиндеги урук кайсы урук азыр? Ошол жактан качып келди да? Bu чисто айширский породадан качырылган бу малlar hammasi. Өзү дагы айширский, ичиндеги Ичиндеги буюрса ham айширский. Торпоктогу айширский Айширский порода. Букадан качканы, мынакей. Таза кандуу. Жанагы кашеке өзүнүн эките, Yo'q. үчтө малды баккандан көрө мындан бирди баккан Birni жакшы да. boqqan, даже to'rtta moldan ko'ra biznikini mana birni boqqani yaxshi. Bu yeyishi ham bu o'zimizniki singari bari ana ikkitasinikini yegan chog'ida ham выгодно da bularchi. Жеши жакшыбы любой? Yeyishi любой любойni yeydi biz tomonda вообще. Даже 1 soat, 2 soat ichida o'sha to'yadi. Qo'yib yuborsangiz hamchi. Мунун жанына туруңчу, чоң экен го бою, мындай бир туруңчу. Боюңузга Бойлары неме чоң. Кылып коеюн, мына. Болду, келе. Абамам бою узун экен. 1,76. Мынакей. Мынабу буюрса төртүнчүсүн туйт, мынабу үчүнчүсүн туйт. Мынакей, ичти карагыла, эттүү дагы экен, узун дагы экен, жуон дагы болот экен. Мынакей, шашпай тартып көрсөтөйүн. Буларды российский менен алмаштырыш керек эмес да. Булар Көбү финский. сары, кызыл, ак болуп турса, симментал же голштин деп ошентип ойлошот да. Эми мынау толук маалымат бербесек, мынакей. Машы кудай кааласа, бир аптанын ичинде тууп калат. Мынау уже бир жумага жетип жетпей туйт экен, төртүнчүсүн туйт. Мынакей, жаныбар. Азыр баасын айтабыз буюрса. Бул дагы төртүнчүсүн туйт, бул дагы бооз. Мынакей, жаныбар. Бул дагы бийик экен. Талаага кой берип бакса деле Боло берет. жүрө берет, а бул Жүрө эч берет. немеси жок, а үйдө, талаада. Муну үйдө сүт багытында кормду жакшы берип туруп. Эң жирныйсы ошо интернеттен караса, айширский порода деп. Майлуулугу жакшы экен да. Эң биринчи турат любой немеде. Болду. Булардан только сыр кылышат да бул жерде. Биз дагы сүттү ошол жерде ошондой сатабыз, сырга пользоваться кылынат. Майлуу экен анда. Майлуу. Бааларын айтың эми чекеден. Короче, манасы где то бир айда тугады. Мынабу, а? Сал кечирээк. Манасыны 275 000. 275 000. Манасы азырчага 280 deyapman, где бир тугуп калса, бала тугадыган болсо, yana келишебиз мунучу. 280 000, мынау 270. 275. 75, 280 000. Үчүнчүсүн айтың мына. Үчүнчүсү ham 280. 280 000. Буларды кереги болсо, go'sht kilosiga pichganingizda ham ошондой эле чыгып калат. Азыр өзүбүз немегечи. Килосун азыр живой весин тартканыңызда мына ошо Примерно канча чыгат ошо? 750-800 кило чыгат мынасы. Наргилери 650-700 кило чыгат. Эң кичинеси манабу үчүнчү тугуш. Бу ham 275. 275 000, э? Бу ham где то бир 15-20 күн ичинде тугуп калат. Курсактуу экен, жуон болот экен да булар, э? Ha, endi yana bilmadim. Ikkita tugadimi, Alloh biladi. Курсактуу экен. Мынакей, достор. Номерлерди, абамдын номерин калтырабыз могул жерге. Келип көрсөңөр, сооданы кылып ушул жерде. Өзбекстанда алып кетти дедиңиз бирөөнү, а? Эң бул эң кызыгы, могул жерден айтып калдыңыз. Тууган сайын бул бою боюна кете берет деп, э? Bular mana misol mana kichikroq, nimagaki bitta bir yosh kichkina da bu. Hozir bir tug'adimi, keyin tuqqanda yana cho'ngayaveradi bular. 5, 6 tuqquncha kattayaveradi bular. Mana shular где-то salkam 1 tonnaga уже вес qiladi da. Кийинки жылга уже. Keyingi yil yana kattayadi, keyin o'sha cho'ngayib ketaveradi. Bular kitobi bo'yicha, короче, 17 gaday tug'adi ekanda. 17 тугут да, 17 бала. 17 bola tug'adi ekanda. Bu hozir уже to'rtinchisini tug'adi endi bunasi. Төртүнчү музоосу ичиндегиси. Bularda Rossiyalarda bizni singari buqalarga сразу эле qo'yib bermaydi da. O'sha 300 kilo веси bo'lmaguncha uni hech qachon buqaga qo'shmaydi. Жетилтип туруп анан кылат экен, э? Жетiltirib turib, undan keyin qo'shiladi da. Мынакей, достор, колдон келишинче маалыматты алдык. Мынакей, маалыматты сиздерге жеткиргенге аракет кылдык. Ушул жерден көрүп, баалашып, ушул жерден көрсөңүздөр болот. Номерлерди калтырабыз, узактан чалып келе бересиздер, даректи тактап. Азыр мына сарайда турат экен, жоош экен өзү, а булар, э? Жоош, жоош. Жеп ичтери, ден соолуктары, бүт баардыгы жакшы. Мына тубайын деп турат буюрса. Плем карталары ham bor. А, плем карталары барбы? А, болду анда. Плем картасы менен десе ham боло берет. Плем картасы менен. Племенной булар. Ооба, аякта асыл тукум чарбадан келген плем картасы менен. Карантинде туруп, бүт ден соолуктары да, жеп ичиштери бүт жакшы экен мына. Карантинден ham чыктык. Мынакей, достор, Жалал Абадтан асыл тукум айширский породагы уйлар. Мынакей, сандан сапатка өткүлө, сүт, эт багытында.